Масканы тагып коесуз, көчөгө чыкпайсыз, үйдө отурасыз. Силер жалгыз эмессиңер, эл бар. Туура кабыл алып эме. Туура кабыл алып, эме кыласыз. Акмандын беш участкасында тең азыр уюштурулуп атат. Жареке, Кош Коргон, Жаңы Акман, Полот, Кайырма. Анан ушул жаштар биригип, өзүнчө фонд түзүп, чогултуп, ар участкаларда ушундай сиздей эме немелерди кабар алып коелу деп эметип атасыз. Туура кабыл аласыз, э? Жакшы эметип коесуз, көчөгө чыкпайсыз. Сиз созулуп таба аласыздар. Группанын дарыйчылары го. Басыңыз, алдыга чыгыңыз. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Жакшы, кандай? Жакшысызбы? Ден соолуктар жакшыбы? Ата, ушу Акман жаштарынын атынан Рахмат. «Күч биринчи» деп фонд түзгөнбүз. Ошо жаштар чогулуп, эме кылып, аз да болсо ушуну ыраазы кылып алып коесуз. Муну тагып жүрүң көчөгө чыкканда. Болду, болду. Рахмат. Болду. Бир батаңызды бериң эми. Силер бизге берсеңер, Кудай силерге миң берсин. Ден соолугуңар чың болуп, коронавирус келбесин, элибиз тынч болсун, тапканыңар май болсун, жегениңер, ичкениңер чай болсун. Өкмөтүндө беш участкада ушундай уюштуруу топтору уюштурулган. Жаңы Акманда, Кош Коргон, Кайырма, Кош Коргон, Жареке, Бөлмө участкаларында кыйналып жаткан бир туугандарыбызга жаштар чогултуп, фонд ачып, этин, күрүчүн, майын, бар жогун берип жатабыз. Анан биздин суранып кетерибиз, ушундай кырдаалда эч жака чыкпай, үйдө отуруп, баарын жеңсек, күч бирдикте болуп баарын жеңебиз. Ошондой эле биз элден суранып кетерибиз, эч жака чыкпаңыздар. Биз, силер жалгыз эмессиңер, биз чогуубуз, Кудай кааласа, биргеликте жеңебиз. Акманда ушу жаштар күч бирдикте фонд ачып, бир жакшы бир азыркы кырдаалга байланыштуу бир жакшы кылайын деп ачкан болчу. Ошо алып коюлар, туура түшүнүп, а? Туура түшүнүп алып коюңуз. Рахмат, жаштарга болсун, кара кыйналгандарга рахмат, чоң рахмат. Ишиңер ийгилик болсун, тынч болгойсуңар дагы. Рахмат. Кандай, жакшысызбы? Азыр кичине Жареке айылында деген фонд ачылган, жаштар кичине акча чогултушуп, көсөйүшүп, ушу иштерди, иш чараны уюштуруп атышат. Кичине жардам болсо дагы кабыл алып койсо, э, масканы дагы таап аласыздар. Туура кабыл алып алып, э? Кандай, жакшы, жеңе? Жеңе, биз ушу Акмандын жаштары Жарекенин мындай бир «Күч бирдикте» деп фонд түзүп, кайрымдуулук фонд кылып, ушундай элдерге ушундай оор кырдаалда бүгүндө ушундай продукта майда деле алып келип тапшырып атабыз. Ошону туура кабыл алып, эме кылып койсоңуз, э. Анан могу маска эме кылып жүрсөңүздөр, мүмкүн болушунча көчөгө чыкпай, үйдө отурсаңыздар, э, кырдаалды эптеп өткөрүп алсак, ушу оору сыркоодон алысыраак болсок жакшы болот. Рахмат алып келгениңер үчүн. Сиздерге дагы, баарыңыздарга тынччылык. Оорудан тезирээк айыгып кетели, баарыбыз кыргыз баардыгы. Сиздерге дагы чоң рахмат. Туура кабыл алып, эме кылып коюңуз, э, жакшы. Биздин Акман айламанын жаштары ушул кайрымдуулук фонд түзүп, ошонун негизинде ушу айылыбызга аярлуу үй бүлөлөргө жардам колун сунуп, продуктылар тараттык. Мына бүгүнкү күндө 35 айылыбыздын тургундарына эт, ун, Картошка, май, ушуга окшогон продукттарды тараттык. Ылайым ушул тажылуу вирусту күч бирдикте, биргеликте элибиз менен бирге жеңебиз. Мындай жаман нерсе, жаман оору Кыргызстаныбыздан, өлкөбүздөн болбосун. Ылайым Кыргызстаныбызда тынччылык, аманчылык гана болсун.